Убакыт учат тура зымыраган куштай. Көзгө көрүнбөгөн кызык күндөр өтө берет жашоону кысып. Убакыт өткөн сайын өзгөрүлөт ар бир адам. Бирок ата энеңдин баркын билгин сен азырдан. 89-жылы алгачкы жолу таанышып, бир жыл өтүп баш кошушту, экөө бири бирине жарашып. Эки жүрөк бирикти, ортодо жарык нур чачырап, үй бүлө курулду, жашоо уланды жадырап. 91-жылы алгачкы наристе төрөлдү, ата энем жетине албай чоң бакытка бөлөндү. Айдай сулуу болсун деп атын койдум Бурмачач деп. Арадан жыл өткөн соң кайрадан наристе келди. Бурмачачтын иниси Улукбек болсун деп коюп, мына ошондон үйдүн ичи чоң бакытка толду. Арадан жыл өткөн соң Перизат деген кыз төрөлдү. Үйдүн ичи жарыкка бөлөнүп, ата энем бактылуу болуп. 7 жылдан соң дүйнөгө наристе үнү чаңырды. Мухамбет деген уул төрөлүп, жарык кылып бүт ааламды. Түнү бою уктабастан карап бизди таптап жаткан. Балдарым кымбат деп ата энем барктап баккан. Атабыз бизди ойнотуп, сабактан кеч калбасын деп эркелетип коюп, апабыз күлүп жайнап тамак берип узатып, сабактан келгенде күлүп тосуп аласыз сүйүнүп. Кийим таза, курсак ток, бактылуу балалык, бизде эч бир кайгы капалык жок. 2008-жылы атакем каралдым, жалгызым, бизди таштап алыс учуп кеттиңиз. Ажал деген ушул экен, жаш карыга карабайт. Билесизби, атаке, сиз менин алгачкы сүйүүмсүз. Күлүмсүрөп караган боорукер сиздин жүзүңүз. Эстеп сизди сагынамын. Кыздарым деп айткан ар бир акыл сөздөрүңүз жүрөгүмдө сакталып жашайт. Мына минтип бойго жетип, жакында үй бүлө куруп, башкага мен учуп кетем. Бирок менин тилегим Кудайдан жалгыз гана атамдай болгон жолдош буйруса бере көр мага. Апакем, алтыным, жүрөгүм, жакын адамым менин, арабызда аман болуңузчу дайым. Шайырсыз, боорукерсиз, өзүнчө эле суп-сулуумсуз. Сиздей эне болуу менин тилегим. Айэжекем менин, экинчи энекем менин, ушунчалык ак көңүлсүз, боорукерсиз, акылдуусуз, бактылуу болуңузчу ар дайым. Сүйүктүү байкем Улукбек, экинчи атакем менин, акыл айтчу кеңешчүм менин, тамашагөй шайыр күлкү мүнөзүңүз, бактылуу болуңузчу ар дайым. Кичинекей иним Мухамбет, эркелейсиң, бирок билем чексиз сенин мээримиң. Жашоодо таянар тоом, жөлөнөр таягым. Ой, Жараткан, рахмат айтам, миң мертебе башым ийип, сыйлап өтөм үй бүлөмдү, бапистеп баркын билип. Силер бар, мен бактылуумун ар дайым. Дал ушундай үй бүлө мен дайыма каалоочумун. Кээде катуу сөздөр айткам, мен анда жолдон адашкам. Кечиргиле менден кетсе, мен каалабайм эч жамандык. Мына мынтип бойго жетип, үйдөн алыс шаарга кеттик. Силердин батаңар менен болобуз, Кудай буйруса, сакталган. Кимдин уул кыздары булар? Алтынбек байкемдин. Жылдыз жеңе, Бапис деген булар алардын улуу кыздары. Биз ата эненин барктаган, ата эненин бапистеген, биз алардын улуу кыздары. Рахмат сиздерге чоң. Аллахым ыраазы болсун.